Иш-чарага Түркиянын жана Азербайжандын адабият дүйнөсүндөгү инсандары, адабият сүйүүчү окурмандар чакырылган. Балдар адабиятында дүйнөгө таанылган Самет Бехренги 29 жашында дүйнөдөн өтүп кетсе да, аз өмүрүндө идеологиялык чыгармаларды калтырып кеткен. Küçük karabalığı Кичинекей бир жерде бир чоң адамды эскерип жатабыз. Самет Бехренги аз жашап, бирок көп эмгек кылган белгилүү жазуучу. Түрксой уюму түрк дүйнөсүнө из калтырган залкарларды эскерүүдө маанилүү жана чоң иштерди жасадык. Мындан арда бул калыпта өзүбүздүн алдыга койгон пландарыбызды улантабыз. Азербайжандын улуу жазуучусу Самет Бехренги 1939 жылы Азербайжанда туулуп өскөн. Ал жаштайынан баштап өзүн өнүктүрүүгө умтулду. Университетте окуп жүрүп, бир жагынан мектепте мугалим болуп иштеген. Балдарга билим берип, кийин балдарга арналган чыгармаларды жаза баштаган. Анын китептери жалгыз гана Азербайжанда окулбастан, дүйнө адабиятына да тараган. Yaşasaydı Дагы узун жашаса, бул күнү Самет Бехренги 80 жашка чыкмак жана мындан да көп кызыктуу чыгармаларды жазмак. Кыска өмүрүндө жазган чыгармалары өзү өлбөгөндөй жашап жатат. Анын Өгүз, Балажа, Карабалык аңгемелери дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө таанылган чыгармалары. Мында адам жашоосундагы маанилүү мазмун бар. Андыктан окурмандар тилине, динине карабастан бул чыгармалардан таалим тарбия алып, сүймөнчүлүктө окулуп жатат. Balaca Karabalık Балдарга арналган чыгармаларды жазуучу бүтүндөй тажрыйбасы жана устаттыгы менен жазгандыктан китептери көп сатылып, балдар адабиятында өз ордун тапкан жана окурмандардын сүймөнчүлүгүнө арзыган. Балдар адабияты идеологиябыз, келечек муундарды тарбиялоого чоң салым кошту дейт Түркиядагы Евразия жазуучулар союзунун төрагасы Якуп Өмероğlu өз сөзүндө. En ideolojik edebiyat Адабиятта жазганды билгендер үчүн эң идеологиялык адабият бул балдар адабияты. Бул идеологиялык мамлекеттер үчүн, а бизде болсо андай эмес. Көп жылдардан бери ушундай. Түркиядагы балдар адабиятынын ордуна сатылып жаткан китептердин баары чоңдор окуй турган китептер. Андыктан эмне үчүн балдар мындай, эмне үчүн чоңдор тигиндей деп арыздангандын бир мааниси жок. Анткени балдарыбыз кандай окуп атса ошондой. Мунун негизин билген. Идеологиясы бар мамлекеттер үчүн балдар адабияты идеологиялык адабият. Жана эң көп карала турган бул балдар жазуучулары. Балдар жан дүйнөсү таза, эмнени окуса ошондой боюнча кабыл алышат. Самет Бехренги балдар адабиятына кызыгып, алар үчүн чыгармаларды жазып, элдин келечек муундарына бир насихат таштаган. Эскерүү кеченин жүрүшүндө Азербайжандын искусство чеберлери өз өнөрлөрүн тартуулашты. Катышуучуларга бул жылуу маанай берди. Иш-чаранын соңунда Түрксой эл аралык уюмунун атайын даярдалган сыйлыктары татыктууларга тапшырылды. Клара Кудайбергенова, Салим Эзер, Түркия, Анкара шаары.